Эммануэл. Менин атым Евангелист Кингсли Ахома. Менин жанымда менин сүйүктүү сулуу аялым бар. Мен кылган иши үчүн Кудайга ыраазычылык билдиргем келет. Ал ушунчалык ишенимдүү болгон. Бул кызматтын келишиминин бир бөлүгү болуу мен үчүн сыймык. Бул чындыгында эле аябай сонун иш. Анткени бир нече ай мурун мен жумуш күнүнүн аягында офистен чыкканымда аялымды жумушунан алып, үйгө алып барууну чечтим. Мен бир нерсени алып кетиш үчүн кайтып келе жаткам. Айдап бара жатсам, артымдан бир машинаны байкадым. Машина ар тараптан ээрчип жүрдү. Ошондуктан токтоону чечтим. Кайсы жерге токтосом, машина артымдан токтоду. Мен айдап барсам, машина айдап барды. Мен токтоп жатканда, токтоп жатты. Мен ойлодум, бул кандай машина? Бул кокустукпу же бул эмне? Мен шайтандын планы бар экенин билген эмесмин. Жүрүп бара жатып, мен башка жолду көздөй бурдум. Менин үйүмө алып барчу жол менен эмес, башка жол менен кетүүнү чечтим. Ушундай жол менен жүрүүнү чечтим. Анткени алардын мени көрүп жатышканын сездим. Ошентип жолдо адамдар көп болот деп үмүттөнүп башка жолго кеттим. Тилекке каршы, бирок ал жол бош эле. Ошентип мен жолдун бир тарабында айдап баратсам, алар ары бери өтүп, экинчи тарапты көздөй бет алышты. Алар менин жолумду жаап салышканда, 4 адам машинеден түшүп, баары куралданган. Мен аларды полиция кызматкерлери деп ойлогом. Эмне кыларымды билбедим. Алар мага келгенде машинанын терезесин уруп, ач. Мен алардан, эмнеге? Силер кимсиңер? Мен машинеде отуруп бердим. Сүйлөп жатканда, алар мага мылтыкты каратып, ачкын деп айтышты. Мага бир рух айдап кетип кал дегендей болду. Мен алдыма карасам, алыска кетпесим үчүн алар жолго мык кадалган устундарды таштап койгондорун көрдүм. Ошондуктан күтүлбөгөн жерден менин оюма майланган суу жөнүндө унутуп койдуң беле деген ой келди. Мен бардачокту ачып, майланган сууну алып чыктым. Мен майланган сууга колумду сунуп айттым: "Теңирим, сен бул жерде тургандардын баардыгы үчүн көп иш жасадың. Мен бул кызматтын менин жашоомдо эч кандай күбөлүк алган жокмун. Бул бир жана эң сонун күбөлөндүрүү болсун", дедим. Мен сыйынып жаттым. "Теңирим, эгерде алар мени өлтүрүшүнө уруксат берсең, анда менин күнөөмдү кечир. Жана сенин падышачылыгыңа келгенимде мени кабыл ал", дедим. Алар мени карап, мен жатканда мылтыкты көздөп, "Эшикти ач". Мен сурадым, "Эмне үчүн?" Алардын бири, "Эшикти ач, болбосо мен сени атып салам". Эшикти ачсам, ал мылтык менен башыма урду. Мени ургандан кийин ал мени машинадан сүрүп чыгып, жерге түрттү. Дагы бирөө башымды жерге кысып, ошолдой турду. Ал башымды жерге тийгизип жатканда, мен мындай дедим: "Пайгамбар Тиби Джошуанын Кудайы, эгерде сен Тиби Джошуа кызмат кылган Кудай болсоң, жана менин убада балам экендигиңди билсең, ал пайгамбардын курмандык чалынуучу жайына катышым болсо, азыр жашоо болсун. Мен үчүн күрөшчү. Анткени сен биздин күчүбүз жетпегенде, өз элиң үчүн күрөшөсүң дегенсиң. Анткени сен, жаза сенден, ал эми жеңиш биздики". Ошол замат мени кысып алган адам экинчисине, "Бардачокту ач", деди. Алар аны ачып, биз иштеген офистин акчасын көрүштү. Аларды алгысы келген. Бирок акчаны карап жатып, "Бул биз ойлогон акча эмес экен. Сен бул чоң киши" деп айттың. "Ал эми 200 гана найра бар. Бул 200 найра деген эмнеси? Кандай акылга сыйпаган нерсе? Дагы бири, машинаны айда, машинаны алып барабыз", деп жигит менин машинеме отурду. Мен ал жерде эмне болуп жатканын билбедим. Жана оюмда машина менен коштоштум. Бирок мен машиненин иштебей жатканын көрдүм. Анткени ачкыч жок болчу. Алар ачкычты издей баштады. Дагы бирөө чыгып, "Мен сага айттым го", деди. Ал менин диалектимде сүйлөдү. Мен аны карап, сыйына бердим. Андан кийин ал машинанын түйүндө 2 зымды туташтырып, машинаны жүргүзүүгө аракет кылды. Ал муну кылып жатканда, бир нерсе аны бетине чаап жиберди. Ал машинадан секирип, "Бул машинада бирөө бар", деди. Ошондо мен көзгө көрүнбөгөн устаттын келгенин түшүндүм. Ошондо гана
Менин жашоомду көзөмөлдөгөн курмандык чалынуучу жай бул жерде турганын билдим. Ал машинеден секирип түшкөндө экинчиси бул эмне деген. Ошондуктан мен сени менен иштегенде жек көрөм. Сен ар дайым аялдайсың, деди. Чөнтөгүнөн кызыл лентаны суруп алып, белине байлады. Ал карачы, мен эмне кылам? Ал машинеге отурду. Машинеге кызыл лентасы менен кирген адам мурункудан да чоң жаракат менен чыкты. Ал деле менин диалектимде. Эммануэл. Ал менин диалектимде кан деп кыйкырганын уктум. Мен кан кайдан келди деп таң калып жаттым. Дароо муздак суу, муздак сыяктуу бир нерсе ичиме кирип кетти. Ошондо мен тирүү Кудайым бар экенин эстедим. Мен ордуман туруп, аларга айттым. Эгер мени өлтүргүң келсе, мени өлтүр. Бирок сага айта кетишим керек. Бул машина эч жака барбайт. Дагы бирөө, бул келесүү адам, карап кой, аны өлтүр. Жөн гана өлтүрүп сал. Ага көңүл бурбай эле кой, деп айтты. Алар мылтыкты октошту. Мен өзүм мурда жоокер болгом. Ошол үчүн билем мылтык октолгон кандай болот. Алар мылтыкты октошту, бирок мылтык аткандан баш тартты. Мунун баары болуп жатканда менин колумда майланган суу бар болчу. Кудай мени сүйлөшүп жатканымда мен мындай дедим. Бул менин убактым эмес. Ошондой экенин билем. Анткени эгерде менин убактым болсо, анда сен мени андан мурун алып кетмексиң. Ошол замат экинчиси келип, мылтык алып абага атты. Мылтык атылды. Ал артка бурулуп, мылтыкты мага каратып, атып жиберди. Бирок ок чыккан жок. Бул мага атылган экинчи ок болчу. Бирок ал атылган жок. Ошондо шайтан экинчи жолу айтты. Сенин жашооң бүттү деди. Бирок Кудай, убакыт келе элек, деди. Дагы бирөө чыгып, бул жерде бир нерсе болуп жатат деди. Сенде кандай тумар бар экенин көзүм жетти. Аны жок кылам деди. Алар менин машинемди чукулап жатканда ар тараптан сирена угулду. Сирена жакындап келгенде мен аны полиция деп ойлодум. Бирок машина жакындап калганда жөн эле айдоочу болуп чыкты. Бирок каракчылар жакындап келе жаткан машинаны көрүп кыйкыра башташты да өздөрүнүн машинесине отуруп качып кетишти. Алар сизди атууга аракет кылып жатышканда, бирок ок чыкпаганда, буга кандай жооп кайтардыңыз? Ошол учурда сиз эмне болдуңуз? Алар мени атып жатканда, мен сыйынымды гана айттым. Жөн эле, Кудайым, мени кабыл ал деп сыйындым. Анткени мен ок чыкпайт деп ойлогон эмесмин. Бул менин өмүрүмдүн акыры деп ойлогом. Бирок мен өлсөм өлбөсөм дагы, кандай болбосун, мен Теңирден күнөөлөрүмдү кечирип, мени анын падышачылыгына кабыл алуусун сурандым. Кудай мага даңктуу күбөлүктөрүн берерин билчү эмесмин. Андан кийин эмне болду, мырза? Каракчылар кеткенде бир киши келип, эмне болду деп сурады. Мен ага куралдуу каракчылар мага кол салганын айттым. Ал чын элеби? Мен Оба дедим. Менин айланамда көптөгөн полиция кызматкерлери болгон. Бирок алар келгенде бандиттер жок болуп кетишкен. Кудуреттүү Кудай менин жашоомдо ушундайча сактады. Келгиле Иса Машаякты даңктап кол чабалы. Мырза, айтып бериңизчи, сирена үнү бар болгон машина келип калган убакта, куралданган каракчылар машинага түшүп качып кетип жаткан убакта, айтыңызчы, келип калган машинада ким бар эле?
Ошол каракчылар аны ким деп ойлоду? Урлар кимден коркуп качышкан? Сирена бар машина мага жакындаганда, ал жакта бир топ полиция кызматкерлери бар деп ойлодум. Бирок машина келгенде ал жакта бир айдоочу гана болгон. Бирок алар полиция келди деп ойлошту. Алар жөн эле айдоочу экенин билишкен жок. Машина мага жакындаганда мен кол булгаладым. Машина токтоп, айдоочу эмне болду деп сурады. Машинаңыз эмне үчүн ушунчалык ачык деди. Андан кийин мен ага эмне болгонун айттым. Андан кийин ал мага жарык чачып, ачкычымды кайда түшкөнүн көрдүм. Мен ачкычты алып кетип калдым. Кудуреттүү Кудай даңкталсын. Чындыгында бул күбөлөндүрүү Кудайдын ырайымы менен корголонгонубуз эң сонун далили. Бир тууганыбыз майланган сууну өзү менен кошо алып жүрүү сыймыгына ээ болгон. Ал аны ушул кыйынчылыкта колунда кармап турган жана Кудай ага жардамга келген. Мырза, бүгүн биздин арабызда экендигиңиз бул сонун күбө. Дүйнө жүзүндөгү көрүүчүлөргө кандай кеңеш бересиз? Дүйнө жүзүндөгү көрүүчүлөргө берген кеңешим, эгер сиз Кудайга кызмат кылып жатканыңызды билсеңиз, Кудайга ишенсеңиз, анын сөзүнө ишенсеңиз, анын ыйык сөзүндө жазылгандай, сага каршы жасалган бир дагы курал ийгиликтүү болбойт. Мылтык кандай гана коркунучтуу болбосун, эгерде сенин ичиңде Кудай жашаса, анда ал эч качан ийгиликке жетпейт. Ушундай Кудайга ишен, ушундай ишенимге ишен. Теңир сенин жардамың болот. Оба, дээрлик унутуп койдум бир нерсени. Куралдуу каракчы мага мылтыкты каратканда бир нерсе болду. Мылтыкты мага каратып атканда ок учкан жок. Экинчи жолу аткылады. Бир да ок чыккан жок. Ошол учурда мен кайраттуулукту сезип туруп, ордуман туруп, сенин мылтыгың иштебей жатат дедим. Алар мага карап, бул сиз колдонуп жаткан тумардан улам. Эми биз аны бүгүн талкалайбыз дешти. Мен күлүп жибердим. Мага ок атуу мүмкүн эмес экенине жана ок учуп чыкпайт дегенге ишенген жокмун. Акыры ишенимдүү Кудай мени тирүү калтыргандыгы үчүн Кудайга ыраазымын. Кудуреттүү Кудайды даңктайбыз. Жана бир тууганыбыздын өмүрү үчүн Иса Машайкка ыраазыбыз. Айым өзүңүздү тааныштырыңыз. Күйөөңүздүн күбөлөндүрүүсү жөнүндө ыраазычылык билдирүү үчүн Кудайга эмне айта аласыз? Кудайга шүгүр, Эммануэл. Менин атым Ижо Манваогу. Күйөөмдүн жашоосунда кылган бардык иштери үчүн Кудайга ыраазычылык билдиргим келет. Анткени шайтан чынында эле өзүнүн планын ишке ашырса, анда ал бүгүн менин жанымда болбойт эле. Бирок мен бардыгы үчүн Кудайга ыраазычылык айтам жана Кудайды даңктайм. Амин. Мен дагы бир жолу Иса Машайкка ыраазычылык билдирели. Сиз бул берүүлөрдү көрүү аркылуу шыктандыруу алдыңыз деп ишенебиз. Кудайдын кыймылын жана күчүн азыркы муунда көрүү үчүн биздин каналга катталыңыз. Ошондой эле бардык элдер үчүн синагогасынан акыркы пайгамбарчылыктарды, бошонууларды, кызматтарды жана күбөлөндүрүүлөрдү көрүп туруу үчүн каналга катталып алыңыздар. Эммануэл ТВ жашоолорду, элдерди, ошондой эле дүйнөнү өзгөртүп жатат.